22 ноябрьда адвокаттардын съезди өтөт. Буга чейин адвокатура жана адвокаттык иш жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилген. Буга байланыштуу юстиция министри Аяз Байетов кайрылуу жасады. Анда жаңы съезд ар кандай интрига жана шайлоонун жыйынтыктарынын манипуляциялуу аракеттери жок, калыс өтүшү керек деген ойдо. Экинчиден бул кесиптин кадыр баркына шек келтирген көптөгөн адвокаттардын болгондугу жашыруун эместигин айткан. Муну менен күрөш үчүн адвокатура эмне иш жасады деген суроо койгон. Министр ошондой эле стандарттарга туура келбеген адамдардын бул кесипте иштөөсүнө тыюу салынышы керек деп эсептейт. Анткени алар бүтүндөй кесиптин кадыр баркына шек келтирип жатат. Байетовтун пикиринде жүздөгөн жана миңдеген жарандар адвокаттардын натыйжасыз, ачык эле алдамчылык жүрүм-турумуна дуушар болууда. Эгер адвокатура буга каршы күрөшпөсө, анда ким күрөшөт деп суроо салган.